27 жыл мурда фермердик чарба түзүп жер иштетип келген Канатбек Умурбаев 40 гектардан ашык аянтка жыл сайын дан эгиндер менен кошо жашылча жемиштин бир нече түрүн өстүрөт. 2022 жылы айыл чарба жерлерине мүлк салыгын төлөөгө мораторий киргенден бери ага кеткен чыгымды башка муктаждыктарына чегерип, бир топ эле пайда тапты. Жыл жаңырары менен мүлк салыгына кирген мораторий узарганын угуп, жакшы бир белек алгандай эле кубанды. Төлөйлү деп эле даярданып турганбыз. Быйылдан баштап негизи төлөмөкпүз. Кудай жалгап кайра мораторий дагы 30-жылга чейин узартып койду. Эми дыйкандын баарына эле пайдалуу, жакшы болот. Эми мамлекет тарабынан ушу дыйкандарга кредит берип атат. Анын кредиттин проценти аз эле 8%-тан алып атышат дыйкандар. Ошо аделе жеңилдик, жакшы эле. Жылдан жылга жер иштетүүчүлөрдүн саны арбып бараткандыктан бул жолу өлкөдөгү 364 000 дыйкан чарба, 106 жеке ишкер, 726 айыл чарба кооперативи жана 36 акционердик коом, 145 жамааттык дыйкан чарба мүлк салыгынан бошотулду. Мамлекет башчынын салык боюнча жарлыгындагы дагы бир маанилүү чечимге ылайык электрондук товардык транспорттук коштомо кагазды жөнөкөйлөтүү боюнча сунуш иштелип чыгат. Товар жөнөтүүчү, алуучу жана жеткирүүчү транспорт каражаты жөнүндөгү бардык маалыматтарды камтыган электрондук документ ыңгайлуу болуп, бардык жеңилдиктерди эске алсын деген тапшырма коюлган. Долбоор азыр коомдук талкууда, сайттарда илинип турат. Коомчулуктан сунуштар келип атат, ошолорду жумушчу топ карап атат. Буйруса ушул февралдын аягында парламентке тийиштүү мыйзам долбоорлору кирет. Бул кайсы маселе? Бул жанагындай ЭТТ маселенесин жөнөкөйлөтүү, чакан жана кичи бизнести ЭТТнен бошотуу, аларга ушул салык төлөөдөгү процедура деп коет, ошо процедураларды колдон келишинче мүмкүнчүлүк болушунча жеңилдетүү. Таптакыр эле алып коюу мүмкүн эмес, анткени мамлекеттин да кызыкчылыгы болуп көзөмөлдөш керек. Карапайым элдин камын ойлогон дагы бир кадам автоунааlarга болгон салык жоюлду. Буга чейин транспорт каражаты айдалабы же жөн эле турабы ээси милдеттүү түрдө жыл сайын салык төлөп келген. Азыр болсо ар бир автоунаа канча чакырым жүрсө ошончо күйүүчү май сарптайт дагы, андан жол фондуна литрине 1 сомдон чегерилип турат. Азыр дүйнөлүк практикада бар бул. Бул абдан ыңгайлуу, адилеттүү жана жеңил шарт. Кантип? Биз азыр ар ким өзүнүн канча бензин жакса, канчалык деңгээлде жолду жыртса, ошого жараша салык төлөйт. Адилеттүүбү? Адилеттүү. Эгерде машинеси оору болсо, джип болсо, күнүнө 30-40 литр май коротсо, күнүнө 30-40 сом төлөп коет. Ар бир литрине 1 сомдон. Ал эми машинеси кичинекей болсо, ал жолду азыраак жыртса, азыраак төлөйт. Ал арада экономика жана коммерция министрлиги унааларга техникалык кароону милдеттүү түрдө кайра киргизүү демилгесин көтөргөн. Мамлекет башчысы ага каршы чыкты. Президент Садыр Жапаровдун баамында техникага көзөмөл кылуу функциясын өзүнө алган органда коррупциялык тобокелдиктерге жол ачылып кетиш ыктымалдыгы жогору. Комитетте да биз талкуу учурунда бул маселени көтөргөнбүз. Техосмотр жалпы айдоочуларга эмес, жеке гана ушул такси кызмат көрсөткөн айдоочуларга депчи. Ал эми биздин депутаттардын деле көпчүлүгүнүн пикири ушундай болуп атат. Техосмотрду жалпы киргизгенде бул мындай элге кыйынчылыктарды жаратат, коррупциянын жолдору дагы жаратат. Ошондуктан аны колдогон депутаттар жок. Башында эле инвестиция тартууда болобу же кайсы бир мыйзам долбоорун кабыл алууда болсун, эл менен мамлекеттин кызыкчылыгы биринчи кезекте болушу керектигин президент баса белгилеген. 4 жыл аралыгында бул айтылгандар өзүн актап, ири долбоорлор ишке ашууда. Экономика жакшырып, стабилдүүлүк байкала баштаганын күбөсү чет өлкөлөрдө жүргөн мекендештерибиздин бир тобу өлкөгө кайра кайтып келе баштады. Демек, элдин үмүтү четинен акталууда. Айжан Омолдошова, Саязбек Нурманбетов, Ала Тоо 24.